Профессионалы, наконец-то этот день настал. Сегодня мы узнаем и определим, кто же становится лучшим из 16 бойцов весовой категории 66 килограмм. Добро пожаловать на 121 турнир Федерации WF, дорогие дамы и господа. Ну и, конечно же, третий Гран-при. Я не слышу ваших бурных аплодисментов. Конечно же, было бы еще круче, если бы звук был бы, да, круче. Но я думаю, это нам не помешает, потому что здесь сегодня собрались и любители, и профессионалы смешанных боевых искусств. Дорогие друзья, дайте максимум шума, на который способен этот зал. Первую пару сегодняшнего турнира, дорогие друзья, Абдуллаев Акбар! Токтали уулу Өмүрбек. С вами первая пара. Я напоминаю, боковые судьи. У нас есть главный судья. Он является руководителем администрации президента Республики Беларусь, Всемирный комитет Панкратиона, Андрей Макаренко. Под ваши аплодисменты. У нас сегодня главный судья. Ну что ж, я объявляю бойцов. Справа от меня в синем углу боец весовой категории 66 килограмм, рост 175 сантиметров. Ему 25 лет. Профессиональный рекорд: 5 побед, 0 поражений и 0 ничьи. Мастер спорта по кикбоксингу, представляет бойцовский клуб «Аль-Мунар». Тренер Тыныбеков Арслан. Встречаем, Абдуллаев Акбар! И его соперник, боец в красном углу, весовая категория 66 килограмм, рост 172 сантиметра, ему 30 лет. Профессиональный рекорд: одна победа, две поражения и ноль ничьи. Представляет бойцовский клуб «Лига», кандидат мастера спорта по ММА, тренер Раймкулов Амантур, боевой псевдоним Таш. Токтали уулу Өмүрбек! Бойцы на середину. Поприветствуем друг друга. Слушаем, моя команда, четко, ясно. Понятно бой? Затылок, позвоночник пинаем не бьем, что-то пикировку, сетку не хватаем. Саламатсыздарбы, спорт сүйүүчүлөрү! Кыргыз спорт ТВ каналы назарыңыздарды борбор калаабызда жайгашкан мына спорттук аренага бурмакчы. Дал ушул жерде, демек, WEF 121 Selection Гран при үчүнчү турнири башталды. 66 килограмм салмакта жалпысынан, демек, 16 мушкер катышат. Алардын ичинен, албетте, бирөөсү жеңүүчү болуп чыгышы керек. Алгачкы жуп мына ошентип көк бурчтан Акбар Абдуллаев, ал эми Өмүрбек Токтали уулу кызыл бурчтан чыкты. Кимиси ийгилик жаратат, ага сиздер менен чогуу күбө болобуз. Кызматыңыздарда мен, Эркин Абдуллаев, жана кесиптешим Жолдош Исаков. Добрый вечер, друзья. Вечер ММА нас сегодня встречает на канале Кыргызспорт ТВ. Только что ринг-анонсер представил нам встречающихся бойцов. В синем углу у нас сегодня находится мастер спорта по кикбоксингу Акбар Абдулаев. И против него в красном углу Токтали Уулу Омурбек. Меня зовут Жолдош Исаков, и этот вечер ММА мы проведем вместе. Это бой открытия этого турнира. Надеюсь, сегодняшнее событие, спортивное событие подарит нам массу эмоций. Да, алгачкы раундда, демек, мушкерлер азырынча бири бирин изилдөө менен алек болуп атат. Албетте, биринчи номер менен Акбар Абдуллаев иштеп жаткан учуру, ал бул жуптун фаворити, негизинен 5 жашка кичүү ал Өмүрбек Токтали уулуна караганда. Бирок ошого карабастан азыр мына ошентип ич талаштыра сокку, ага чейин, албетте, дагы бир кубаттуу соккуну ишке ашырган атаандаштын артын өттү. Албетте, жерге которгонго өтө жакшы мүмкүнчүлүк. Бул жерде эч кандай маселесиз ошентип ал партерге которду. Негизинен бул жуптун ачык фаворити Акбар Абдуллаев иш жүзүндө дал ушундай өзүнүн фавориттигин далилдеп атат. Активно начался этот поединок, и сейчас у нас сверху находится Акбар Абдулаев, как сказал мой коллега Эркин Абдулаев, однофамилец этого бойца. Он сейчас является фаворитом. Профессиональный рекорд у него 5 побед, 0 поражений и 0 ничьих. И, конечно, сегодня Омурбеку будет очень сложно. Только что была попытка пройти. Вышел из этого захвата соперник. Давайте посмотрим, что будет дальше. Попытка пройти в ноги. Схватил за правую ногу и пытается провести прием. Сейчас посмотрим, что будет дальше. Развитие будет очень сложно, потому что руки свободны у соперника. Ну, сразу видно, что себя спокойно в этом положении, в этой позиции чувствует соперник. Акбар Абдуллаев бул кикбоксинг боюнча спорттун чебери. Бирок атаандашын партерге которгондон кийин дал ошол учурда мына Өмүрбек Токтали уулу демек артыкчылыкка ээ болуп кеткени жөн жерден эмес. Буга чейин Өмүрбек Токтали уулу болгону бир гана жеңишти ийгилик жараткан, ал эми эки беттеште жеңилүү ызасын тарткан. Ал эми Акбар Абдуллаевдин рекорду өтө жакшы болчу, бирок иш жүзүндө байкап атасыздар, айрыкча партерге келген учурда Өмүрбек Токтали уулу өзүнүн артыкчылыгын көрсөтүп, мүмкүнчүлүккө ээ болуп кетиши ыктымал. Азырынча мына демек өтө ыңгайсыз абалда партерде жаткан учурда абалды өзгөртүп кеткен болчу жана азырынча мына өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп аткан. Мына ошентип буга чейин кандай акыбал орун алган болсо, азыр ошонун тескерисинче мына көрүнүш орун алды. Эки колду демек бул жерде жапты толугу менен. Азыр эч кандай тоскоолдук бул жерде калыс, демек токтотушу керек. Дал ошондой мына Садык Аширов мына беттешти токтотту. Акбар Абдуллаев алтынчы жеңишине ээ болду. А вот так казалось минутой ранее, что доминирует в этом поединке Омурбек Токтали уулу. Прошел в ноги, было сразу заметно, что Акбар Абдулаев неловко себя, не очень удобно чувствует в этом положении, но допустил ошибку в этом случае Омурбек, когда решил форсировать события, пошел вперед, и такой бросок получился борцовский через голову.